Эртең менен турам, туруп ушундай эшиктерге, көчөлөргө суу сепип, тазалап отурам. Азыр саат 10 болуп калдыр. Эми мына көйнөктү кийип, мен көчөгө чыгып, азыр иш келиптир, ошону кылам. Болдур анан. И эмне болуптур бул машинага? Ошо тихоходко турбай атат. Анан дёргүсү атат мынтип. Жакшы. Титирип атат. Ошону көрүп койсоңор, а? А, болду да. Азыр көрүп беребиз. Жок, бул Айбек өзү негизи жакшы мастер да. Аслында мына жектер, карбюратор боюнча аябай мындай сарамжалдуу, аккуратно жасайт иши да. Мына мен алыста турсам дагы өзүмчө абаз кылып Айбекке келем, көрсө ишеничтүүдөй жолдо аны жакшы жүрөсүң да. Мына атасы кесип болуп, мына кызы дагы уста болуп калыптыр. Мен өзүмчө эле сыймыктанып атам. Кыздардан мындай чыкса, уста болгон бир редкий нерсе да. Туурабы? Молодец, Айбек аябай аккуратно. Атасындай болсо молодец дейм. Дайыма. Ош шаарынын тургуну Юлдуз Байбабаева 17 жашта. 5 жылдан бери атасы менен унаа оңдоп иштейт. Уул балдардан кем калбай ата кесибин үйрөнүп, баарын өздөштүрүүгө аракет жасайт. 11-12 жашымдан кылам, билем кылышты самостоятельно. Карбюратор, коллектор, инжектор, моноприз, анан мотор, тиколордукун кылам баарын. Ушундай инжекторлорду кылабыз. Бар жогун кылам. Мен өзүм эле кызыгып калганмын. Ошо 10 жашымдан кызыкканмын да. Анан жаштыгымда клиенттер келгенде мен жугуруп чыгып, мен кылып берем дейт элем. Бирок кыла албайт элем да. Эми чоңоюп азыр нормально кылып атам. Кудайга шүгүр. Таң калышат. Э, сен кыласыңбы дейт. Ооба десем, бир ишенет, бир ишенбейт. Э, болуптур, кылчы дейт. Анан кылып берем. Э, жакшы деп кетишет. Аравонga borib, shu yerda o'tirib, oshga yeb o'tirsak, choyxonada. Bir ikkita bolalar so'rab qoldi, qayerdan keldilar deb. Бир жолу Араванга барып калдым. Анан аш жеп олтурсак, бирөө айтып калды: «Айбек деген уста бар Ошто, тааныйсызбы?» Бир күнү машинабыз бузулуп, үйүнө барсак, жок экен. Анан кичинекей кызы бар экен. «Мен көрүп берейинби, эмне болгон?» деп калды. Биз ишенбей, «Тамашалап атат го» деп, «Макул, көрүп оңдоп салчы» деп күлдүк. Карасак, чын эле баягы кыз унаабызды оңдоп койду деп айтышты. Ошондо мен өзүм да таң калдым. Андан кийин мен жокто ошентип оңдоп кое берчү болду. Ошентип аралашып жүрүп эле өздөштүрүп алды. Borib, uyga borib shu ketishgan ekan. Shunda aytyapti, biz borsak, qiz qilib bergan mashinani deb. Молодая, способная, очень грамотная. Юлдуз өтө тырышчаак кыз. Эмне көрсө, бат эле үйрөнүп, өздөштүрүп кетет. Техниканы жакшы билет. Билбеген жерлерин сурайт. Мен жардам берип, айтып берем баарын. Чё ей подсказываем, учим как, все, чтобы она опытной была. Все, она молодец. Mana bir yerlarga ketib qolsam, ishi yo'q bo'lib qolib, kelsam, o'zi klientlar kelsa, o'zi jasab, o'zi Азыр ишим чыгып калса, «Кызым оңдоп койчу» деп таштап кетем. Келсем, жакшынакай кылып оңдоп, бүтүрүп коет. Кээде тааныш кардарлар: «Сизге таштасак, айлап жүрө берет экенсиз. Андан көрө кызыңызга эле көрсөтөйүнчү машинамды, тез оңдоп берет сизге караганда», дешет. Chaqqonda, biz endi sekin qilsak, bu tezroq tezroq qilyapti da. Азырынча Юлдуз өз алдынча унаалардын жөнөкөй гана бузулуулар болсо оңдой алат. Башка учурда башка усталарды же атасынан кеңеш сурайт. O'tganda Bishkekka borib kelib, не то бenzin quyib ketdim. Ana shundan keyin общем yurgan. Bo'lsa to'kib, yangi Машинамдын инжектору жакшы иштебей калды эле. Бир жаман бензин куюп алганбы, эмне, мусор тыгылып калганбы, ошо азыр келдим. Өткөндө дагы келген элем, мына Жылдыз деген кыз аябай жакшы, сонун уста экен. Кыз бала болсо дагы бизге дагы кызыкарлуу болду. Ошо эки достор айтты эле, келип оңдотуп, мына бир басышта машина жүрдү. Таза иштеш жакшы, таза иш кылат экен. Ошого биз дагы сүйүнүп кетип атабыз. Аябай жакшы иш кылат экен, рахмат ушул кызга. Күн сайын бул устаканага болбоду дегенде эле 10го жакын айдоочу кайрылат. Айрымдар чын эле кыз бала унаа оңдойт бекен деп кызыгып келишсе, кээ бирлери мыкты уста деп келишет. Nima bo'ldi mashinaga? Ha, bo'pti. Расход ko'p ekan, дёргаться qilyapti ekan. Ertaң менен завод жакшы болуп экен, ошолорду азыр кылып берем. Аларды оңдош үчүн биринчи жууп алыш керек, анан бир чекеден регулировка кылып, анан баарын кылып чыгыш керек. Азыр чыгардым, эми азыр чачып кылып берем. Суук болот кышта, эми кышта кылам, бирок чыгып суук болсо да эмне кылабыз, эми келип туруп алышат экен да достор, эми тааныштар келсе кылып беребиз да достордукунчу баары. Эми кыйынчылык жери, кыла албай калсам, ошол жерде кыйланам да. Анан айтамын, атамды чакырамын, мына мына жерин кыла албай калдым, эмне болот эми дейм. Эне өргөтөт мага, мындай мындай кылсаң болот дейт, бирок кандай дейт, электричестводон чыгып калат, карбюратордон болбой башка жерден болуп калат. Ошол жерлерди атам билбеген жерлеримди, билбеген учурларымды көрсөтүп, мага кылып берет. Ошондо мен секин секин үйрөнүп, азыр нормально эле билем, кудайга шүгүр. Yulduz, ovqatlangani kelinglar endi. Ладно, сейчас заходить тогда. Даже заходить тогда. Каарманыбыз үй бүлөдө төрт бир туугандын экинчиси. Апасынын айтымында, башка перзенттерине караганда жөндөмдүү. Таланты rosa ham kuchli, ko'p narsalarni qilib ketaveradi. Uyda remontni ham mashq qiladi. Кызым устачылыкты да кылып, атасына жардам берет. Андан сырткары тамак кылып, кир жууп, үй иштерине да жетишет. Перзенттерибиздин арасында бул кызыбыз өзгөчө десем болот. Мүнөзү да башкача, өжөр кыз. Эмне кылам десе, ошону аткарат. Shirin. Ovqatni ham shirin qilib yasa, mendan ko'ra нормальный zo'r yasab qo'yadi. Каарманыбыз өзүнүн өжөрлүгү менен көп ийгиликтерге жетишээрине ишенет. Жакында эле өз алдынча ыр жаздырып, ырчылыкка да аттаныптыр. O'tmoqda kun, o'tmoqda tun, sog'inib. Учурда азыр көрдүңүздөр, бир ырды айтып чыктым. Анан экинчи ырга дагы азыр аракет кылып атам. Бүгүн голос ташташ керек, ошо барыш керек. Сөздөрүн менин досум бар, DJ Рома деп, ошол бала жазып берет. Анан Русланбек деген DJ дагы бар, ошо дагы жазып берет мага. Унаа оңдоо, ырчылык ал үчүн хобби. Ал эми келечекте мугалим болууну каалайт. Ал үчүн азыр мектепте мыкты окуп, өзүн бул кесипке даярдоодо. Койчу деп таштап кетем. Келсем, жакшынакай кылып оңдоп, бүтүрүп коет. Кээде тааныш кардарлар: «Сизге таштасак, айдап жүрө берет экенсиз. Андан көрө кызыңызга эле көрсөтөйүнчү машинамды, тез оңдоп берет сизге караганда», — дешет. Chaqqonda, biz endi sekin qilsak, bu tezroq tezroq qilyapti da. Азырынча Юлдуз өз алдынча унаалардын жөнөкөй гана бузулуулар болсо оңдой алат. Башка учурда башка усталарды же атасынан кеңеш сурайт. Өткөндө Бишкекке барып келип, не то бензин куюп кеттим. Машина вообще yurdi. To'kib, yangi. Машинамдын инжектори жакшы иштебей калды эле. Бир жаман бензин куюп алганбы, эмне, мусор тыгылып калганбы, ошо азыр келдим. Өткөндө дагы келген элем, мына Жылдыз деген кыз аябай жакшы, сонун уста экен. Кыз бала болсо дагы бизге дагы кызыкарлуу болду. Ошо эки достор айтты эле, келип оңдотуп, мына бир баскычта машина жүрдү. Таза иштеш жакшы, таза иш кылат экен. Ошого биз дагы сүйүнүп кетип атабыз. Аябай жакшы иш кылат экен, рахмат ушу кызга. Күн сайын бул устаканага болбоду дегенде эле 10го жакын айдоочу кайрылат. Айрымдар чын эле кыз бала унаа оңдойт бекен деп кызыгып келишсе, кээ бирлери мыкты уста деп келишет. Nima bo'ldi mashinaga? Күндө эртең менен турам, туруп ушундай эшиктерге, көчөлөргө суу сепип, тазалап отурам. Азыр саат 10 болуп калыптыр. Эми мына көйнөктү кийип, мен көчөгө чыгып, азыр иш келиптир, ошону кылам. Болдур анан. И эмне болуптур бул машинага? Ошо тихоходко турбай атат. Анан дёргать этип атат мынтип. Жакшы. Титирип атат. Ошону көрүп койсоңор, а? А, болду да. Азыр көрүп беребиз. Жок, бул Айбек өзү негизи жакшы мастер да. Асында мына инжектор, карбюратор боюнча аябай мындай сарамжалдуу, аккуратно жасайт иши да. Анан мен алыста турсам дагы өзүмчө абаз кылып Айбекке келем, көрсө ишеничтүүдөй жолдо аны жакшы жүрөсүң да. Мына атасы кесип болуп, мына кызы дагы уста болуп калыптыр. Мен өзүмчө эле сыймыктанып атам. Кыздардан мындай чыкса, уста болгон бир редкий нерсе да. Туурабы? Молодец, Айбек аябай аккуратно. Атасындай болсо молодец дейм. Дайыма. Ош шаарынын тургуну Юлдуз Байбабаева 17 жашта. 5 жылдан бери атасы менен унаа оңдоп иштейт. Уул балдардан кем калбай ата кесибин үйрөнүп, баарын өздөштүрүүгө аракет жасайт. 11-12 жашымдан кылам, билем кылышты самостоятельно. Карбюратор, коллектор, инжектор, моноприз, анан мотор, тиколордукун кылам баарын. Ушундай инжекторлорду кылабыз. Бар жогун кылам. Мен өзүм эле кызыгып калганмын. Ошо 10 жашымдан кызыкканмын. Анан жаштыгымда клиенттер келгенде мен жугуруп чыгып, мен кылып берем дейт элем. Бирок кыла албайт элем да. Эми чоңоюп азыр нормально кылып атам. Кудайга шүгүр. Таң калышат. Сен кыласыңбы дейт. Ооба десем, бир ишенет, бир ишенбейт. Болуптур, кылчы дейт. Анан кылып берем. Жакшы деп кетишет. Араванга borib, ashada o'tirib, oshga yeb o'tirsak, choyxonada. Bir ikkita bolalar so'rab qoldi, qayerdan keldilar deb. Бир жолу араванга барып калдым. Анан аш жеп олтурсак, бирөө айтып калды. Айбек деген уста бар Ошто, тааныйсызбы? Бир күнү машинабыз бузулуп үйүнө барсак, жок экен. Анан кичинекей кызы бар экен. Мен көрүп берейинби, эмне болгон деп калды. Биз ишенбей, тамашалап атат го деп макул, көрүп оңдоп салчы деп күлдүк. Карасак, чын эле баягы кыз унаабызды оңдоп койду деп айтышты. Ошондо мен өзүм да таң калдым. Андан кийин мен жокто ошентип оңдоп кое берчү болду. Ошентип аралашып жүрүп эле өздөштүрүп алды. Барып, uyga borib ashu ketishgan ekan. Shunda aytyapti, biz borsak qizish qilib bergan mashinani deb. Молодая, способная, очень грамотная. Юлдуз өтө тырышчаак кыз. Эмне көрсө бат эле үйрөнүп, өздөштүрүп кетет. Техниканы жакшы билет. Билбеген жерлерин сурайт. Мен жардам берип, айтып берем баарын. Чё ей подсказываем, учим как еще, чтобы она опытной была. Все, но она молодец. Hatto mana bir yerlarga ketib qolsam, ishi yo'q bo'lib qolib, kelsam o'zi klientlar kelsa, o'zi jasab, o'zi bitkazib. Азыр ишим чыгып калса, кызым оңдоп. А, bo'pti. Расход көп экен, доргица кыляпты экен. Эртең менен завод жакшы болуп экен. Ошолорду азыр кылып берем. Аларды оңдош үчүн биринчи жууп алыш керек, анан бир чекеден лигировка кылып, анан баарын кылып чыгыш керек. Аз чыгардым, эми аз чачып кылып берем. Суук болот кышта, эми кышта кылам, бирок чыгып суук болсо да эмне кылабыз, эми келип туруп алышат экен да достор, эми тааныштар келсе кылып беребиз да достордукунчу баары. Эми кыйынчылык жери кыла албай калсам, ошол жерде кыйланам да. Анан айтамын, атамды чакырамын, мына мына жерин кыла албай калдым, эмне болот эми дейм. Эне өргөтөт мага, мындай мындай кылсаң болот дейт. Бирок кандай дейт, электричестводон чыгып калат, карбюратордон болбой башка жерден болуп калат. Ошол жерлерди атам билбеген жерлеримди, билбеген учурларымды көрсөтүп мага кылып берет. Ошондо мен секин секин үйрөнүп, азыр нормально эле билем, Кудайга шүгүр. Yulduz, ovqatlangan kiringlar endi. Ладно, сейчас заходить тогда.